Толкун биз менен биринчи жолу круизге чыгып жатат. Эң биринчи эле Восточный Азиядан баштады, Сингапурдан буюрса. Толкун, сизге эмне жакты круизде, эмнеси менен жакты, тамактары кандай экен, негизи эле кандай впечатление алдыңыз? Мага баары абдан жакты. Мен биринчи жолу келип атканыма мен вообще в восторге, мага прям айтып бүтө албайм да эмечи. Баары сонун экен, тамактары прям бекер, каалаган каждый нациянын тамактары бар экен, жеп бүтө албай эле эсибиз ооп, улам эле баарын жегиң келе берет экен, баарын жеп көргүң келет экен. Прям тамактары аябай сонун экен, фруктылары, мен мындай даже жеп көрбөгөн тамактарым бар экен, чай, кофе, сок, баары бекер экен. Развлечениялары, хоть бийлеп келсең, хоть бассейнге түшүп кел, баары.